Өткөн жылы достору менен дюшес ичип, куйкум сүйлөгөн жеткинчектин видеосу интернет айдыңына тарап, сүймөнчүк балага айланган эле. Мындай эле сүрөткө тартпайм, карызымды төлөп койсоң. Кайсы карызды? Артияктан дюшес алдым. 20 сом. Бирчи. Андан көп өтпөй, жакында президент Садыр Жапаровго кайрылып, эки кабаттуу мектеп салып бериңиз деген болчу. Ассалам алейкум, саламатсызбы, Садыр Жапаров. Ана сиз президент болдуңуз эми. Биздин айылга, Балбай баатыр айылына эки этаж школа салып берип коесузбу? Кичинекей интернет жылдызы бул ирет ырчы Анжеликанын кызы Айлиндин колун сурап кайрылды. Кандайсыңар, урматтуу подписчиктерим? Кандайсыз, Анжелика эже? Ден соолуктарыңыз кандай? Сакайып кеттиңизби? Кыздарыңыз кандай, сакайып кеттиби? Эме, Анжелика эже, неме, мен эме, башка кыз таба албай атам, анан сиздин эле кызыңыз Айлин жакшы го. Анан сизге эле бир будущий күйөө боло албаймынбы, күйөө бала боло албаймынбы? Кандай дейсиз? Комментарийге жазып койбойсузбу?